Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү! Кутмандуу күнүңүздөр менен! Биз мына менин айылымда турабыз, Сокулук району, Студенческое, Конезавод айылы. Мен буга чейин коңшуларымдын уйларынан көрсөтө баштаган элем. Могул жерде дагы бир коңшумдун уйлары турат, көрүңүздөр. Чоң уйлар, кунажындар, 2 жашка чукулдап калган кунажындар, 1 жашка чукулдап калган кунажындар. Чекеден баштайбыз. Азыр ээси менин жанымда. Биринчи мына ушулардан баштайлы. Могу торпоктон баштайлы. Бул канча жаш, эмне порода дегендей? Бул 10 ай. 10 айлык торпок, а? Симментал торпок. Симментал. Бул искусственный болгонбу же бугадан качылганбы? Искусственный. Бул искусственный. Наркы аласы 11 айлык, ол букадан качкан. Бул 11 айлык, бул букадан качкан экен. Мунун энеси болсо те ар жактагы кара уй, азыр жакын барганда көрсөтөбүз. Булар эми 1 жаш болуп калган мына ургаачы торпок кунажындар. Могу боз токол уй, сүт багытындагы. Так, бул канча литр сүт берет эми? Бул Тууганда канчага чейин чыгат? 18 литр сүт берет. 17-18 литр, а азыр эми саалбайбы? Саалат, азыр 7-8 литр сүтү бар да азыр. 7-8 литр сүтү бар дейт. Бооз экен, а? 5 айлык бооз, курсагы чыгып калыптыр. Могул жерде бооз кунажын бар. Бул полторашкабы? Полтораш. Бул ойноп калды. Бул жерде март, февралда, мартта 2 жаш болот. Мартта 2 жаш болот экен. Бул качып калган, а, 1 жашында? Тоого дегенде качып калды. Тоого кеткенде качып, бооз келиптир. Так, могу бооз чаканыраак уйлардан баштайбыз. Бул канча айлык бооз? Курсагы чоң болуп калыптыр. Канча? 3 ай калдыбы туушуга? 3 ай болду. 3 ай бооз экен. Сүтү канча мунун? Бул 18 литр сүт берет да. 18 литр. Туугандан кийинби? Көрүңүздөр, мына жака өтөбүз. Мына жерде 2 жаш болуп калайын деген боз кунажын бар экен, мурунку поколенияларынан. Бул кайсынын торпогу эле? Азыркы токол боз уйдун баласы. Бул кача элек, а? Жок. Бул кача элек экен. Бул дагы чоң. Эми сүттүү уйларга келдик. Мына могу ала уй, эң чоңу. Бул канча тууган, канча сүт берет? Кошуна эсептегенде 20дай берет окшойт. 20га жакын берет дейт. Мына ушул ала уйду. Азыр канча айлык болобуз? 3 ай. 3 ай болду, а, качканыга. Мынуку ак уй торпокторун мен көргөнмүн. Туулганда 35 миңге кеткен ушунун торпогу, эркек, сөөктүү уй. Так, бул канча сүт берет эми? Мына ошондой эле, ошондой аладай. 20га жакын береби? 20 литр. Мына экөө бирдей сүт берет дейт. Так, экөөнүн айырмасы кандай? Аркы сүт багытындагы, бул сөөктүүрөөк уй экен. Торпокторунан кандай айырма бар? Бул туулду, эки базардан кийин алып чыктыңызбы базарга торпогуну? 2,5 айда. 35ке саттыңыз, а? 35 миңге кеткен эркек торпогу туулгандан кийин. Могу кара уй, бул бооз экен. Бул кичине уйлар канчадан сүт берет? Могул тууганда 17 литр сүт берет да анда. Тууганда 17 литр, а? Ушул мунун торпогу кайсы эле? Бул мына ала. А, мына могу ала, могу черно пестрый дейм. Энеси кара болгон үчүн мына кара жерлери чым кара болуп калган да. Бул 17 литрге чейин чыгат деди тууганда. А могу боз уй бар, бооз экен, а? Бул экөө ушулай ичип туруш керек булар. Ушу кара менен ушул булай ичи тууйт, а? Булар канча литр сүт берет? Мына 15 литр берет да. 15 туугандан кийин. Туугандан кийин 15 литр сүт берет. Булар башкаларга караганда чаканыраак уйлар ушундай. Сарайда бир торпок, бир бука бар. Сарайда могу ала уйдун торпогу бар, азыр көрсөтөбүз. Жаш торпогу, 5 айга жакындап калган. Анан бука бар. Сарайга кирдик, көрсөтпөгөн эки торпок бар. Могу ала, черно пестрый, жанакы чоң токол ала уйдун баласы. Августта туулдубу, сентябрдабы? Августтун ортосунда туулган да. Августтун ортосунда. Мынау бука, бул канча айлык? Бул мартта 1 жаш болот. Мартта 1 жаш. А бул искусственный бы же букадан качылганбы бул? Искусственный болуп алынган да. Ошондо эмненин уругун койдурткансыз? Симментал. Симменталдын. А жөнөкөй уйга коюлуп, өңү боз болуп калыптыр, бирок баштарды караңыздар, чоң.